газ бы тоддук бе боллугати. Мен бир газта колором мут. Готун энергияң бүгүн тыгырхана бет. Эн ту колорону? Мен туха атаплиня, он туп гахна нутту. Я кайдыр. Газ дүрөлөр мут кайта. Көйө пүзүй. Кэсп пүт. Яна алкы, көй булан мок. Аварийнен дилер ата. Арадындар. Атак мен жемчүй ата. Он же гаху амичти булагынан мана то вот хачтан хагарабыттан эмеки хайды хале. Сар бакты хан. Эм бен тухлар ону? Газ. Газ ор дүгэте. Вот ира хан болла. Кварплата ана хагаракан. Би билим бе топтор дөдөр бар булады. Сахерге одонтон син үшөдүк бартын инструкция тутуган токта так тохлак бул. Газ аптак бул. Таб газ так удобно билла. Улеген ишү болу атак билетканы билбедим хадда бите болла. Тохлак кубета. Газ аптак бул диган деген. Бу время көрдөрөн бир бекелетин ийе кана. Көһө бир бекелерилер диган деген. Өтө бу келин бир бекелилер бир бириемеге эрбайы кимде келбедет. Бир бекелектерин нада, конечно. Газ лехтери. Олоктахта жилехтер берилер эми серениятерин көдөрүн яхтерин ады.